Муктаждык да болуптур аябай. Жакшы. Асан деген бала ата эненин Сөзүн укчу эмес экен. Сөзүн укчу эмес экен. Ал да балдарына ошондой тарбия берем деген ойдо экен. Асан деген бала боло элек да. Асан деген бала аябай тентек бала болуптур. Асан оңолуунун жолун көп издениптир, бирок эч кимден жардам таба албаптыр. Жакшы. Акчасы жок экен. Асан абдан тентек бала болгондуктан, бул да жашоодо мен жакшы, сен жаман деген позицияда чоңое баштаптыр. Эже, өтө берсин, мен айтып берейин. Ал Асан баарына муктаждыгы болгондугу себеби, анткени анын атасы бизнесмен экен да. Ошол үчүн атасы элине муктаж болуп, анан өзүнчүл экен да аябайчы, ошого да тентек болуп. Айтайын деп. Мен айтайын. Айтып бересиз. Атасы чектеп коюптур да. Ошону айтайын деп аттым да мен. Баары белем болуп, анан өзү муктаждыктары чече алган эмес да, баарысы белем болгондуктан, анан муктаждык эмне экенин билбей, баардык нерсе кайдан келет, кандай табылат билбей, анан ошол себептен тентектиги күчөгөн. Жакшы. Асан ата энесинин чектөөсүнөн чыкпаптыр. Ал Асан ошентип жүрүп, кийин турмуштан кабылып, соорулуп, жакшы жубайга туш келип, кийин деген алдыңкы жакшы үлгүлүү үй бүлө болот экен. Асан негизи өзүнүн ички оюн, ички сезимдерин айта алган эмес да. Анан турмушта дагы ошол ички сезимди айтпаган бойдон калып калган да. Ал өзүнүн башында көп нерселерди өткөргөндүктөн, өзүнүн балдарына байлануу менен жакшы мамиле кылгысы келген. Өзгөрбөгөн. Асан эми, несмотря ни на что да, аябай күйүмдүү болуптур. Асан башында абдан ата энесинин камкорлугуна муктаж, мээримине муктаж болгондуктан, аялы ошондой жакшы тарбия алган үй бүлөдөн болгондуктан, аялы ошо Асанды оңдоп кетти дагы, эми балдарына жакшы тарбия берип баштады. Балдарына жакшы тарбия берип, өзү ушул тренингтерге катышып, азыр өзүн оңдоодо. Бактылуу жашап. Балалуу болуп. Кайра балдарына тарбия бербестен, кайра ошо жашоосун оңдоп, балдарына аябай тарбия берип, бактылуу болуп, унап жашап калыптыр. Ал унап жашап калса, алар деген көптөгөн, Асан эле катышпастан, аялы экөө тең тренингтерге катышып, ал жерден балдарына, төрт балалуу болушат экен, ал жерден жанагы семинарлардан кечээкидей тесттерди экөө бирдикте аткарышып, кечээкидей эмелерди, анализдерди, сен жакшы, мен жаман деген анализдерди эметип, ар бир баласына эме чыгышат экен, жыйынтык. Аягында сен жакшы деген жакшы үй бүлөлөрдөн болот экен.